Кылмыштуу схеманы түзгөндөр үчүнчү өлкөлөрдөн унааны сатып алып, анын идентификациялык маалыматтарын Россия же Казакстандагы кылмыштуу өнөктөштөрүнө жиберишкен. Алар машинага жасалма документ жасап, кылмыштуу топтун Кыргызстандагы мүчөлөрүнө сатты кылып келишим түзүшкөн. Анан алар биздин мамлекеттик каттоо кызматындагы айрым кызматкерлер менен бирге унааны Кыргызстандын аймагына каттатып, техникалык паспорт жана мамлекеттик номер алышкан. Алынган документтер үчүнчү өлкөлөрдөгү кылмышкерлерге кайрадан жиберилген. Алар болсо чет өлкөдө турган унааларга Кыргызстандын номерун тагып, тех паспортун көргөзүп, ИИЭПтин аймагына салык төлөбөй тоскоолдуксуз кирип турушкан. Грузиядан машина киргиш үчүн, мисалы үчүн ал жерде өйдөкү Ларс деген Грузия менен Россиянын ортосунда чек ара бар. Же болбосо Белоруссия менен Литва мамлекетинин ортосунда чек арадан алып кириш үчүн ушундай схеманы пайдаланышканда, башкача айтканда уже ал жерде турган көзөмөлдөп турган бажы кызматкерлери Кыргызстандын номерин көргөндө уже Кыргызстан машинасы экен деп токтоос кое берет да. Аталган схеманын бетин ачууда 113 материал табылган жана бул фактылар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Муну менен бирге мамлекеттик казынага келтирилген зыяндын жалпы суммасы 258 миллион сомдон ашкан. Негизи мыйзамдуу жолу бул бажы кызматына келип жанагындай декларация тапшырып тийиштүү алымдарын төлөгөндөн кийин гана ошол декларациянын негизинде мамлекеттик каттоо кызматы ошол автоунааны Кыргыз Республикасынын аймагына учетко каттоого кабыл алат. Эл аралык кылмыштуу схеманы түзгөндөр айрым учурда жасалма декларациянын негизинде унааларды каза болгон адамдардын атына же абакта жаткандарга каттатып турушкан. Учурда схеманы иликтеп чыккан мамлекеттик бажы кызматы ишти каржы полициясына өткөрүп берди. Мындай коррупциялык схемалар буга чейин да аныкталган. Маселен, Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасында жана транспорт министрлигинде ачыкка чыккан. Темир жолдогу жемкорлукка токтолсок, мамлекеттик ишкананын кызматкерлери, жеткирип берүү боюнча жеке компаниялардын өкүлдөрү, ошондой эле көзөмөлдөө жана текшерүү органдарынын кызматкерлери товарды жеткирүү деген жүйө менен мамлекеттик ишканадан ири суммадагы каражаттарды алып чыгарып турушкан. Ал эми транспорт министрлигиндеги схемага токтолсок, 2018 жылы Бишкек Ош унаа жолундагы Сосновка жана Кара Көл өткөрмө пункттарына айдоочулардан туннелден өткөндүгү үчүн акы алган атайын автоматташтырылган техника орнотулган. Ага Бишкек Ош авто унаа жолунун мамлекеттик дирекциясы жооптуу болгон. Бирок дирекциянын айрым кызматкерлери бир топ убакыттан бери айдоочулардан көрсөтүлгөн тариф боюнча акча алып турушкан дагы системадагы маалыматтарды алмаштырып коюшчу. Ортодогу акча өздөрүнө калчу. Амантор Шергазиев, Алмаз Нурманбетов, Ала-Тоо 24.